Христианиндер бейишке киреби? Нургазы деген аттын мааниси дейт. Христиандер, ошол Мухаммед пайгамбарыбыз келгенге чейинки христиандер бейишке кирет дагы, пайгамбарыбыз келгенден баштап христиан аттуунун баардыгы мусулман болууга милдеттүү болуп, азыркы биздин жанагы Москвадагы Кирилл, мына биздеги Феодосий, булардын баары тозоктун төрүндө болушат. Себеп дегенде, Мухаммед пайгамбарга ыйман келтиришпейт. Бул эми чындык сөз, урматтуу бир тууганым. Туура, алар өздөрүнүн дининде, китебинде, бирок ошол өкүмү өчүп калган. Мисалы үчүн, элестетип көрүңүз, азыр биз Текебаев жазган мыйзам жашап атабыз. Анан бирөө келип эле: «Мен 93-жылкы Шеримкулов спикер убагындагы легендарлуу парламенттин мыйзамы менен жашай берем», — десе, аны айтабыз да: «Ой, садагаң кетейин, ал мыйзам өчкөн, бүткөн, ал тарыхта эле калган», — дейбиз. Ошол сыяктуу азыр Инжилди, Тоорат окуп аткандарга: «Жок, сенин китебиң туура, өз убагында туура китеп болгон, бирок садагаң кетейин, ал өкүм өчкөн, ал мансух, азыр Куран менен гана жүрүшүң керек». Аллах Таала китепте, Курани Каримде айтып атпайбы: «Инна дина индаллахи ислам», Кудайдын астындагы чыныгы дин бул ислам гана деп. Исламдан башка динди карманган теңирчилик болобу, коммунизм болобу, христианчылык болобу, жөөтчүлүк болобу, кандай гана дин болбосун, баардыгы кабыл болбойт, баардыгы мусулман эмес, баардыгы капыр, баардыгы тозокко түшөт, бейишке кире албайт, урматтуу бир тууганым. Ал эми сенин Нургазы деген атың, бул гази дегени Кудай жолунда.